Катуураак, катуураак, Бишкек шаары, барсыздарбы? Ассаламу алейкум, арбаңыздар, кутман кеч, айымдар, мырзалар, көңүлдүү жигиттер лигасынын жалпы сүйүктүү көрөрмандары. 2024 жыл 9дун айы 15и, кезектеги беттеш, баарыңыздар кош келиңиздер. Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар! Москва шаарында эмгектенип жаткан мекендештер, сиздер үчүн врач стоматолог Бегалиев Максатбек Эсеналиевич стоматологиянын баардык кызматтарын көрсөтөт. Сиздерге ыңгайлуу баада тиш ооруларын сапаттуу дарылоо жана тиш салуу, лечение, реставрация, удаление зубов, гигиеническая чистка, брекеттин баардык түрү, протезирование, металлокерамика, цирконий, имплантация. Бизде консультация жана рентген акысыз. Дарегибиз: метро Дубровка, улица Шарикоподшипниковская, 40. Дем алышсыз 9дан кечки 9га чейин. Кененирээк маалымат үчүн телефон: 8 999 555 84 77. Урматтуу достор, бүгүнкү беттешибизде 12 команда ат салышат. Ирети менен акырындап сахнага чакырайын. Биринчи болуп өткөн сезондун чемпиондору, Лидер командасы, тосуп алыңыздар. Өткөн сезондун финалисттери, алдыңыздарда мыкты команда KG Тур. Так много сук за пресс. Делает все, что придумал мой кей. Кийинки команда жаш команда, атайы Ош шаарынан бүгүнкү беттешке келип отурат, Короли юмора командасы. Рахмат. Кийинки команда, бул команда Тамашоо лигасын ойноп кеткен команда, бүгүн курама команда болуп Бишкек шаарынын атынан чыгып отурат, Бишкек курама командасы. Рахмат. Кийинки команда Шумкар командасы. Кезектеги команда Баягылар командасы. Жалаң апапакай жигиттерден куралган Апапакайлар командасы. Кыргызымдын кымча бел кыздарынан куралган команда, Ош мамлекеттик университетинин атынан Геол Стайл командасы. Ал эми мектеп окуучуларынан куралган команда, бул Новыйлар командасы, жаңылар. Элдин балдары командасы. Жалгыз досум алыстасың. Бул жигит сезондун башынан бери жалгыз өзү ойноп келет. Командасында калган жигиттер жумуш менен кетип калган, ошол себептен Элдин балдары жалгыз команда. Рахмат. Баткен облусу, Кызыл Кыя шаары, Торнадо командасы. Төө ашуудан, пробкадан жана жетип келди, бир кол чаап коюңуздар, үлгүрүштү. Соңунда мыкты команда, Талас жергеси, Талас командасы. Сахнада турган ушул 12 команда бүгүн сиздерге күлкү тартуулайт. Урматтуу көрөрмандар, мүмкүн болсо, оюндун башында командаларга ийгилик каалап, бир кол чаап коюңуздар. Рахмат. Эми бүгүнкү оюнубузда калыстар тобунун курамы өзгөчө, акырында тааныштырайын. Биринчи болуп кыргыз эстрада ырчайымы, кыргыздын жаркылдак кызы Гүлназ Чыныбек кызы. Барам, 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 барам сага, жан, жаным, күткүн мени. Ак Өргө Сити командасы, Карындаш фильминин. Жаратуучусу Самат Эркинбеков. Самат, бийлейбиз. Эй! Оу! Ак Өргө Сити командасы, «Бейиш эненин таманасында» фильминин жаратуучусу, көп кырдуу талант, бир туруп залда, бир туруп үйдө, бүгүн бизде Эмиль Эсеналиев. Кийинки калыстар тобунун мүчөсү, кыргыздын таланттуу кызы, мыкты алып баруучу, Таластын кызы, Ошко келин Айзада Жамгырчиева. «Аячы» фильминин режиссеру, мыкты режиссер жигит, таланттуу жигит Сапар Сайназаров. Кийинки калыстар тобунун мүчөсү, No Name командасынын капитаны, бүгүн атайын ушул оюнга Ош шаарынан учуп келип отурат. Кыргызда Дөпараз деген аты менен таанымал Эмиль Токтошев. Рахмат. Кийинки жигит өзү жаш болсо дагы жаш ишкер, бирок ушундай долбоорлорду колдогон жигит, мыкты жигит Исаев Эрназарга бир кол чаап коюңуздар. Рахмат. Долбоордун редакторлору Икрам Юлдашев, Алмаз Аманбаев. Рахмат. Бүгүн бизде лигабызды колдогон дагы бир мыкты жигит отурат. Жеке ишкер, жаш ишкер, активист Максат Толеевке бир кол чаап коюңуздар. Максат мырза, кош келдиңиз. Рахмат. Жалпыңыздар кош келдиңиздер. Анда эмесе биз оюнду баштайлы. Урматтуу командалар, бүгүнкү оюнга ийгилик. Биздин башкы медиа өнөктөштөр бар. Бул албетте өлкөбүздүн биринчи улуттук каналына ыраазычылык билдиребиз жана ошондой эле Музыка телеканалы, бар болуңуздар. Рахмат. Улантабыз фристайл конкурсу. Урматтуу калыстар тобу, алдыңыздарда ар бириңиздерде бирден жылдызча бар. Дал ошол жылдызчаны оюндун аягында кайсыл команда сиздерге жакса, ошол командага тапшырабыз. Болду. Башка эч кандай кыйынчылык, оорчулук жок. Анан бүгүнкү оюнда өтө эле бир команда мыкты даярдык менен келген болсо, анда ошол командага максимум эки гана жылдыз тапшыра алабыз. Оюндун аягында, урматтуу калыстар тобу, бир ич ара келишесиздер. Фристайл конкурсу, алдыңыздарда баштап берет Бишкек курама командасы. Эрназар Йома, бизнесмен, чук чак чак чук чак чак, көтөрүлгөн бизнестен, чук чак чак чук чак чак, кардаш менен бай болгон, чук чак чак чук чак чак, Самат байке, Джеки Чан, чук чак чак чук чак чак, Сапар байке красавчик, эй, Эмил байке молодец, эй, Бейиш киносу мыкты, эй, биринчи орунга чыкты, эй, Гүлназек ути пути, эй, а бул эже бойдок, эй, биз сага берели бата, койду сен эртерээк башта. Айзаданан эжешка, Оштук туура жездешка, миллион болду го махыр, байып кетти го такыр. Жездебиздин аты Бекзат, но бар айтат ким? Ассаламу алейкум, Бишкек! Жигиттер, бүгүн бизде миллиондук оюн. Кандайча? Анткени калыстар тобуна жалаң миллионерлер отурду. Вау. Эмнеге? Мисалы, мынакей Эмиль Эсеналиев байкебиз «Бейиш» киносунан кийин миллионер болуп кетти. Оо, базар жок, базар жок. Айзада Жамгырчиева эжекебиз турмушка чыккандан кийин миллионер болуп кетти. Эмнеге? Анткени калыңына миллион бербедиби. Бар, бар. Сапар Сайназаров агабыз эми бир аз болсо дагы миллионер болду. Кандайча? «Аячы» киносунан кийин миллионго чыкты. Андан түшкөн акчага мурдагы кинолордун карызын жапты. Гүлназ эжекебиз жакында миллионер болот буюрса. Кантип? Кантип? Эрке Эсмахан жаңырлар чыгып атпайбы эми, болот да жакында. Бишкек чүйдө жок, жок, Ош Баткенде жок, жок, сени издедим. Младший лейтенант болчумун, портер токтото элекке чейин. Э, байке, эмне чыгып алдыңыз? Э, калыстар тобу үчүн нарушение кылып коюптур да, ошонун штрафтарын бергени келдим. А, хорошо, берип коюңуз. Мына, Эмил Эсеналиев, Азербайжандан штраф келди. Эй, 140 менен радарга түшүп калыптыр. Тем более тачкасы менен жанагы. Айзада Жамгырчиева эжекебизге Нью-Йорктон штраф келди. Кандайча, кандайча? Жана биринчиден, самолет менен учту го, ошондо ремень тагынбаптыр да. Анан? Экинчиден, Айзада эже жана вертолетко отургандачы, бутту салаңдатып отурбайт агачы. Ал мечтаңыз болсо да. Гүлназ эже, сиздики бул жерден превышение скорость эмес, сизге превышение возраст болуп кетти уже. Анан? Мен да азыр биякта бойдоктордун списогу бар, кааласаңыз, ушул жактан тандап алсаңыз болот. А, ал эчтеке эмес, бүгүн деген оюн болуп атпайбы, сонунчу. Анан эмне жөнүндө тамашалайбыз? Э, жигиттер, давайте саясат жөнүндө тамашалайбыз. Жигиттер, келсеңер, келсеңер. Саясат жөнүндө тамашаланга такыр болбойт азыр. Эмнеге? Э, бизди жогору жакта шептер карап турат. Каякта? Арт жагыбызда. Э, жигиттер, бул картинада бир ыр бар бунда да. Бул жагы токоюн бойлоп баратсам деген эмес, жок. Башка, укпайсыңарбы? Кандай ыр? Дарактарда жылаңач эле. Эй, ал эчтеке эмес. Үчүнчү бир картинаны көргүлө да. Кана? А, бул жанакта тойдогу делбирим, а, делбирим деген. Ай, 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 ал эмес. Анан бул азыр өлө актуалдуу болуп атат, уккула. Бул сезим. Брат, токтотсоң. Могул картиналардын ичинде не адвокатный болуп калбадыбы? Кандай, кандай? Ичинде не адвокатный болуп калбадыбы? Не адвокатна? Ооба. Не адекватно эмеспи? Э, мен орусчамды оңдобой кал. Э, орусча билбейсиң. Билем мен. Билбейсиң. Э, любой сөзүн айт, которуп берем, давай. Любой, не? Давай. Давай анда. Элдер залда. Люди в зале, ой, в зале. Люди в зале, люди в зале. Мейли. Анда Кадыр ака бурчта. Кадыр ака уголовник. Э, уголовник эмес. Угловой. Давай, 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 давай. Акыркысы болсун, акыркысы. Биз ушул жердебиз. Биз здесь. Эй! Не дейт? Биз здесь? Эй, эмне деп атасың? Э, мына карап тур, элдер здесь. Кадыр ака здесь. Сен здесь, мен здесь, баарыбыз биз здесь болуп атпайбы? Урматтуу достор, Келечек командасы оюнубуздун башында Самат Эркинбековдун киносуна караганда тээп кеткен ыры менен баштайбыз. Адамдык сапатын арттырып жашаган, төгүлбөй көз жашын махаббаттык жан. Бишкек башталды, ланды, ланды. Оюн башталды. Рахмат. Урматтуу достор, барыңыздар билгендей, көңүлдүү жигиттерден уткан команда Дубайга путевка алат. Эми элестетиңиздер, биздин команда путевканы утуп алып, Дубайга барып калса, эмне кылат? Ассалому алейкум, достор, бизге жеңил Карфакс менен BMW X5 келди. Эгерде кимге BMW X5 керек болсо, Бишкек Авто Дубай кайрыла бересиңер. Рахмат. Кудай сактасын, Кудай сактасын, Москваны суу каптап кетиптир. Эй, кто здесь? Эй, кто здесь? Эй, биз здесь! Не адекватно болот. Көрөбүз, достор, Эмил Эсеналиев Бейиш киносунан кийин Дордойдо тачкист болуп иштеп калса кандай болмок? Э, досум, жүр, менин товарларымды алып барып койчу. Жүр, алып барып койчу. Жок, мен апам эле товарын алып барам да, жок, мен апам эле товарын алып барам. Чоң рахмат. Бишкек. А биз болсо медиа өнөктөштөрүбүзгө ыраазычылык билдиребиз. Албетте, Супер ТВ телеканалына, Супер Инфо гезитине жана ошондой эле Супер KG сайтына чоң-чоң рахмат, бар болуңуздар. Кийинки команда Ош мамлекеттик университетинин атынан алдыңыздарда Короли юмора командасы. Ордолуу Ош шаарынан борбор калабыз Бишкек шаарына келдик. Мына Бишкек шаарынын кыздарын карачы. Калыстар тобунда отурган кымча белдүү мына Гүлназ Чыныбек кыз эжебизди карачы. Мына ай чырайлуу, ажарлуу Айзада Жамгырчиева эжебизди карачы. Ушундай адамдардын алдында Бишкектин вайпына кирип ойнойлучу. Эй, сен го вайпына кирип атасың, мына келе сол кайфына кирип кетти. Көңүлдүү кеч, Бишкек! Урматтуу жигиттер, мен мына Бишкек шаарына келип бир нерсени байкадым. Мына Кадыр агабыз бар го, аялы түштүктөн экен. Бизге жезде болот экен. Жезде. Мына Самат агабыздын аялы түштүктөн экен. Бул деле бизге жезде болот экен. Мына Эмил Токтошов агабыздын аялы түштүктөн экен. Бул деле бизге жезде болот турбайбы? Ошондо бүгүн көңүлдүү жигиттер эмес, бажалардын отурушу экен да. Жигиттер, бул жашоодогу негизги нерсени билдим да менчи. Бул жашоодо кошуна менен жакшы болуш керек экен да. Ошон үчүн айтат да, алыскы туугандан жакынкы кошуна депчи. Мен мисалы кошуна менен өтө жакшымын да. 24/7 кызматыга даярмын. Күндүзү чакырса күндүзү барам, кеч чакырса кеч барам. Мындай кошунамды сыйлайм да менчи. Жигиттер, ушундай кошуна менен жакшы болуш керек да. Ким эй мынал? Ушул мен кошунамда. Жигиттер, биз мына атайын Ош шаарынан келдик. Биз мындай ойносок слабый болобуз. Мына Бишкек шаарынын командалары күчтүү экен. Бизге өзгөчө бир күч керек. Кандай күч керек бизге? Алысты көрө билген адам керек бизгечи. Ассалому алейкум, балкон! Неге сразу балкон? Менин көзүм только дальнийди көрөт. Анда мына Кадыр Бартуу калыстар тобу не болот? Калыстар тобу керек болсо балконго чыгып отурушун. Ошондо сен биздин командага чынында эле пайдаң тиеби? Ооба. Мисалы үчүн? Тобашта кар жаап атат экен. Тобашта кар жаап атат экен, ошондо сен ошол жакты көрүп атасың. Жок, мен кечээ таксиде келатып көрүп койгом. Сен мына өзгөчө күчсүң да. Биз мына жеңиш үчүн не кылышыбыз керек? Жеңиш үчүн мына калыстар тобу бар го, ошолорго ысык-ысык сөздөр айтып макташ керек. Мактайбыз да. Мына биздин жеңекебиз Айзада Жамгырчиева эжебиз келип отурат. Аял затын көңүлүн көтөрүштү мен билем. Аял затын көңүлүн гүл көтөрөт. Ошондуктан мен Айзада эже. Рахмат, бул гүл сизге аябай сизге окшош экен. Неге десеңиз билбейм, балдар ошентип айт деди. Анан Айзада эже уже оштук да, биздики да. Оштукча сөз үйрөнүп калган да, азыр айтып берет. Ошча сөз айтып коюң эле. Рахмат укам. Анан Айзада эжеме бир сөзүм бар эле айтайын, а. Гүл берет сизге кайныңыз, оштон жолукканча майлыңыз. Неге ушунча эл турса, именно Айзада эжеге белек берип атасың? Эми Айзада эженин бир сөзү мага аябай жагат да, жигит. Кайсы сөзү? Мына көрсөңөр. Алганын бергени бар дегени бар да. Алдыңбы сен демек беришиң керек же бир жериң беришиң керек да, ошол себептерден. Анан мына мен бердим да уже берчимди. Эми Эй! Не күтүп атасың? Просто жылдыз эле. Жылдыз эле. Мына калыстар тобуна берип алдык. Эми эмне кылышыбыз керек? Эми оюнду баштайлы. Ош шаарынан келген Короли юмор командасы биз баштадык. Урматтуу Бишкек шаарынын кыздары, силердин алдыңарда турган бала, тактап айтканда мен дүйнө жүзүндөгү бардык штангисттерден күчтүүмүн. Анткени любойуңдун характериңди көтөрөмүн. Барыбыз эле билген Чыңгызхан 400дөн ашык аял алган. Эми элестетебиз достор, Чыңгызхан роддомдо. Жаным, төрөдүңбү? Ооба! Барыбыз эле билебиз, азыркы учурда Instagram онлайн курстар өтө көбөйдү. Эми элестетебиз достор, ошол курстардын биринчи күнүндө биз буйруса миллионербиз. Биз миллионербиз. Миллионербиз. Эми элестетебиз достор, ушул курс 3 айдан кийин. Саламатсыздар, урматтуу эл журт. Мына сүрөттөгү инсан бизди 10 миллион сомго алдап кетти. Урматтуу Садыр Нургожоевич, көрүп жаткан болсоңуз, ушул инсанды бизге таап бересиз. Азыркы учурда Инстаграмда таргеттер өтө көбөйүп кетти. Эми эле элестетебиз таргеттердин коллекциясы. Урматтуу достор, боюңуздарды 1,80 сантиметргече өстүрүүнү кааласаңыздар, анда менин колумдагы ушул дарыны колдонуңуздар. Мен өзүм дагы колдоном. Эгерде көзүңөр жымшык болуп эчтеке көрбөй атсаңыздар, мага кайрылыңыздар, көзүңөрдү ачабыз. Рахмат. Алдыңыздарда атайын Ош шаарынан келген, 13 саат жолдо кыйналып, төө ашууда, пробкада, карда кыйналып, бул жака келип 5 сааттан ашык квартира таппай издеп жүргөн Короли юмора командасы болду. Чоң рахмат. Мы дети из провинции, холодный подвал. Башкы медиа өнөктөшүбүз улуттук биринчи каналга, музыка телеканалына жана ошондой эле Миң Кыял FM, Марал радиолоруна ыраазычылык билдирели. Биздин мыкты медиа өнөктөштөр. Рахмат. Кийинки команда Бишкек шаарынан курама команда Шумкар командасы. Ассаламу алейкум, урматтуу айымдар жана мырзалар жана келгендер бул жака. Нормальный саламдашпайсың бе? Даярдыкта бир жакшына саламдаштың бе? Даярдыкта жакшы эле саламдашып калдым. Анан? Буяктан Эмил байкебизди көрүп, аябай мандыраш болуп калдым. Мындай сүрдүү киши экен, э? Мындай духум түшүп калды да кой. Бул Эсеналиев эмес, Токтошев Эмилди карасаң? Ай! Духум көтөрүлдү менде. Уверенный болуп калбадым мен. Ассаламу алейкум, Бишкек! Жигиттер, короче, проблема. Мол кызды врачка алып барам, психологко алып барам, психбольница, любой жакка алып барам. Эмне болду? Короче, шанс жок дейт. Муңайып, настроениясы жок эле жүрө берет. Самат байке, баягы сөзүңүздү айтып коесузбу? Карындаш, капаланбачы, муңайбачы. Мына Самат байке бир эле сөз менен адамдарды дарылап атат. Кандайча? Мунан буяга Самат клиника доктор борбору. Атыш керек. Во. Айзада Жамгырчиева. Келип калыптыр бүгүн. Силердин тишиңер жетпейт. Мен өзүм сүйлөшүп коеюн. Сүйлөш. Америкага барып келген. Айзада, hi. I am fine, thank you. How are you? Юлята муэт. I am good, Bluetooth mood, to Bluetooth device is very to bell. Мен баягы күнү сүйлөшкөн кызымдычы үйүнө жеткирип барат тренд тарттым. Кайсыны? Уксаңар, Анан эмне болду? Ал да кашайт, ак жарда жашайт экен да. Башында жакшы гонг-гонг болуп башталган. Ак жардын жолуга жеткенде гонг-гонг-гонг болуп кетти. Жигиттер, стоп. Бүгүн оюнда. Ооба. Бир нерсе алып келгиле деп эдим беле оюнга. Алып келдиңерби? Ооба. Баткен эмне алып келиптир? Сен эмне алып келдиң, Баткендик? Мен Баткенден Торнадо командасын алып келдим. Торнадодан көрмөндөр, биз да колдоп туруңуздар. Сахнада Шумкар кетти! Байлыктын артынан кубайлы, ыймандын артынан куйлу. Ивонко, Ивонко. Барыбыздын башыбыздан ушундай окуялар өтсө керек. Чо там жиги, бүт даяр. Арак, пиво. Коюп тур, Куба чалыш керек. Ай, Куба калып кетти, чалчы. Ассаламу алейкум, доске. Алло. Доске катан алды. Кыздар келет, настроение чырс, пырс. Келесиңби? Биринчиден мен анын атасы болом. Экинчиден Куба бош эмес. Башка сурооңор барбы? Анда Айшта сиз келесизби? Кыздар дейсиңерби? Ооба. Адрес ырытып алачы, адрес. Опа! Көрөбүз, достор, өзүнүн сүйлөшкөн кызын туура эмес жака свиданияга чакырып берген жигит. Жаным, мен сени азыр мощный, сонун жерге алып барам. Каяка, жан? Кыздарга. Барбайм мен ал жака. Неге барбайсың? Ал жака кийип барган көйнөгүм жок. Көрөбүз, кыз жигиттин окуясы. Аяна. Ооба. Мен сени жакшы көрөм, билесиң да. Ооба. Бас мен менен. Барбайм. Апай, эмнеге? Бет менен сөз барам. Точно, э? Ооба. Эй, Жома. О, сен ойноп албай атасың деп кой. Эй, качсаң, мен ойноп көрөйүн, э? Давай, давай. Давай. Айна! Ооба. Билесиң да, мен сени жакшы көрөм го. Ооба. Сенин дегенде жүрөгүм тук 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 дейт. Ошон үчүн жүр, кеттик, бас. Барбайм. Апай, эмне кылайын? Бет менен сөз барам. Бери келсең. Шанс болуп атканда мен дагы бир ойноюнчу, жигиттер. Давай, ойно. Айна, бар, кет, давай, өп. Азыркы учурда хит болуп аткан дубайский шоколад өзүнүн офисинде. Эх, жумуш жакшы болуп атат. Оу. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Дубайский шоколад сизби? Ооба, мен. Байке, мен барып коесузбу? Неге? Короче, мага девушкам таарынып атат да. Мына кирпиги түшүп калса, тырмагы түшүп, бир жерге чалынып кетсе, мага таарынат. Мына, могу эмнеси эми? Билбейм, тренд болсо керек да ал дагы бир. Короче, мага таарынып атат, сезимдери башкача болуп, барып коесузбу, байке? Сен каяктан билесиң анын сезимдерин? Нормальный причина таппайсың. Бар, башынан даярданып кир. Ассаламу алейкум ассалам. Жакшы. Жакшы, жакшы, жакшы. Ишке сразу. Бир кыз менен тааныштым. Фигура гитара, лицо муах. Кечинде жолугам, байке, жүрбөйсүзбү? Кандай максатта? Барсаңыз көрөсүз да. Эй, мен андай жерлерге барбайм. Бар, Макаронска жолукчу. Макаронс барса керек ошол жака. Так. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Сиз Дубай шоколадсызбы? Ооба, мен. Девушкам туулган күнү келип атат эле, мен барып коесузбу? Канчанчы класс? 6 класс. 6 класс бар. Альпен көлткө жолук, сен бар, жигит. Байке, наконец-то таптым. Эй, эй. Бишкек боюнча жок кез деп коюңуз. Эй, кой. Эй, токто, шеп келип атат, шеп, шеп. Ассалам алейкум. Алейкум салам. Кандай, братчика, жакшыбы? Иштер болуп атабы? Давай, иштей бер. Ким бул? Бул деген легендарный курут. Курут? Эй, дубайский шоколадка келдиңби? Эй, ушу кыргыз эличи. Дубайский шоколад, клубника в шоколаде, макаронствый, Кыргызстандан чыккан нукура продукция. Курутту колдоп, патриот болбойсуңарбы? Негизи айтат, келечек жаштардын колунда дейт экен. Ошондуктан жаштар, колуңарды дайым таза жууп жүргүлө. Шуңкар командасы, чоң-чоң рахмат. Шуңкарым, шуңкарым, сен менин сыйынарым. Шуңкарым, шуңкарым, жүрөгүм урунарым. Шуңкар командасы, рахмат. Биз мыкты демөөрчүлөрүбүз бар. Аяна тигүү фабрикасына жана ошондой эле Орозбек Авто Дубай, Салымбеков университетине чоң-чоң ыраазычылык билдиребиз. Кийинки команда Ош мамлекеттик университетинен кыздардан куралган команда Girl Style командасы. Кыздар, мен ойнойм. Эмне болду? Мен уялтам. Айыда, эми оюн башталды. Чыга салып уялтам дегениң эмнеси? Тетик байке караса, мен ойнойм. Кайсы байке? Байке, суранчы, артыңызды карап турасызбы? Аябай уялчак да. А, болбой, болбойт экен Айда. Артың карасаң да мен артымы карап ойнойм. Апи? Айда, сен уялып артың караган менен ал байкең уялбай эле сенин артың карап атат. Кыздар, мен бул нерсени билгенде вообще оюнга келмек эмесмин. Эми сага эмне болду? Ой, бывшийим отурат, Жумагүл. Бывшийиң ким? Ой, Сапаш. Кайсы Сапаш? О, 86 Сапашчы. Ал 86 эмес, Сапар Сайназаров десең? Эй, аны айылда бизди Сапаш эле деп айтышат, эй. Эй, ушунча аны Сапашчы биринчи жазгандачы, мен өзүм дагы тааныбапмын, эй. Анан? Мен Сапар красавчик, тааныдыңбы, Шахида деп мына сүрөтүн жөнөтөт. Анан кийин экөөбүз анан күндөр өтүп жазышып баштадык, чала баштады. Акыркы күндөрү сүйөм деп ыйлай баштады. Анан кийин бир күнү жолугушууга чакырды. Чыктым. Кайсы красавчик болуп кетти, бу мен красавчикмин дейт депчи. Көрсө, Сапар красавчик мындай боло турбайбы? Кыздар. Ой, сага эмне болду эми? Мен дагы бывшийим отурат го. Сенин бывшийиң ким? Саке. Ой, Саке деп эле Самат Эркинбеков деп айтпайсыңбы? Саке эле дейм. Авторитет болсо өзүнө авторитет. Бул убагында мен артыман чуркап эле жүргөн. Аида, сен өсө турган кызсың, сени колдойм деп жазыпчы. Анан бир күнү саат 12де түнү даярдыкка чакырат. Мен да ойлодум, түнү саат 12де даярдык каяктан депчи. Келди. Өтпөгөн тамашаларын айтып, өзү күлүп отурбадыбы? Мен айтам да, кыздар, ушул Сапар менен Саматтын эмнесине ашык болдуңар? Ага караганда бой десе бою бар, ой десе ою бар, акчасы бар. Эмил Эсеналиев мыкты эмеспи? Туурабы, жаным? Эй, жаным деп коем да. Эми. Туурабы, байке? Айтып койсоңуз өзүңүз деле. Кыздар, мына аялдар эркектердин 4 аял алышына каршы го. Мен каршы эмесмин. Ойбой. Алсын. Керек болсо өзүм алып берем. Акча, үй, неважный. Мына айтпадым беле, Самат, өтпөйт, өтпөйт сени таппай. Эми статистикалык маалыматтарга өтпөйлүбү, э? Мисалы, статистикалык маалыматтар боюнча аял киши жылына орточо эсеп менен 50 жолу ыйлашат экен. Ал эми эркек мырзалар болсо 3 эле жолу ыйлашат экен. Эй, анын жалган эле маалымат. Мен убагында Сапашты күнүнө 3 жолудан ыйлачумун. Биринчисинде сүйөм деп ыйлачу, экинчисинде карызын ала албай ыйлап жүрдү, үчүнчүсүндө бир кою уруп ыйлап жүрдүм го. Кыздар, силер го жакшы эле уктапсыңар. Мен кичине окшошподу да. Эмне болду? Самат байке, айфон алып бериңизчи десем, паспортуң жөнсөң алып берем деди. Бир айдан кийин рассрочкадан СМС келет, карызыңды төлө деп. Көрсө мени уктатып кетиптир да. Эми мына кыздар, айтам да. Негизи аял киши бар го. Экини төрөгөндөн кийин эле фигурам бузулат деп айтышат, э? Негизи аял киши болгондон кийин төрөш керек да, чынбы? Эми биз урпак улоочубуз. Мен мисалы турмушка чыккандан кийин төрөйм. Мен 5ти төрөйүн деп турам. А мен 7ни төрөйм. Мен 2ни төрөйм. Шахида, мен 5ти, бул 7ни сенде аз болуп калбадыбы? Мен жылына 2ден төрөйм. Эчки туулса эгизди, 2 жылда 8ди деген макал бар го. Мына ошол арналып мага жазылган. Мени жөн эле алып койгула, чүчкүрүп эле төрөп алам. Мына ушул жерде канчалаган көп жигиттер отурат экен, э, кыздар? Бир кайрылуу жасап албайлыбы кыздардын атынан? Урматтуу жигиттер, сиздер бизге жазасыздар. Макул деп жооп беребиз, сүйлөшөбүз, сырдашабыз. Бир аз көнүп бара жатканда жок болуп кетесиздер. Эмнеге жок болуп кетесиздер? Эми жок, мейли, ал деле мейли дейсиң, тагдыр экен, эмне кылабыз эми? Башка бала менен таанышып көрөбүз. А бирок кайдан жайдан кайра пайда болосуздар дагы, менден калган кыз, менден калган кыз деп жамандайт экенсиздер. Урматтуу жигиттер, андай кылганыңыздар болбойт. Негизи кыз баланын аркасынан сөз ээрчитип, ушактаган чыныгы эркек мырзанын иши эмес. Илгери эркектер кыздарга жагыш үчүн оор-оор таштарды көтөрүп, оор-оор сыноолордон өтүшкөн. Ал эми азыркы кээ бир эркектер жөн айткан сөздү көтөрө албайт го. Таарынып, я тебя не ожидал деп. Заблок кылып. А Самат, чыгарып кой мени черныйдан. Мына кыздардын баарын чулатып, акыркы учурда дубайский шоколад чыкты, э. Даамын силер деле билип көрдүңөрбү, кандай экен? Эй, койгулачы, кыздар. 3500 сомго кичинекей бир шоколадты алып, эй, ошол 3500 сомго бир козу алып жебейлиби, кандай дейсиңер? А? Шашлыктан кылып, пияздан турап, уксуздан себип, кандай гана сонун, а? Мына кыз демекчи, акыркы учурда кыздар үчүн эң бул актуалдуу темалардын бири калың темасы. Үчөөбүздүн калыңыбыз канча деп ойлойсуңар? Меники 500 000. Сен каяктан болот элең? Баткенден. Көп эмеспи? Состояние нормальный. Эми жакшы сураса түшүп беребиз, конечно. Түшүп бересиң, э? Кыздар, мен Таластан болом. Силерди билбейм го канча экен, меники 1 миллион. Эне сүтүнүн өзү. Эне сүтүнүн өзү 1 миллион? Ооба. Шахида, сен эмне флягалап сүт ичкенсиңби? Кыздар, жылына 2ден төрөш оңой дейсиңерби? Токтоп кал, кыздар. Андан көрө келгиле, өзүбүзгө бир калың сурагандан көрө бакыт сурайбыз. Оюнубуздун соңунда эмне демекчибиз? Негизи кыз баланы кыргыз эли илгертен азектеп сыйлап келишкен. Ал тургай кыз бала үчүн төрдү да бошотуп беришкен. Эми бүгүнкү оюнда биз жигиттерге теңелип төр талашпайбыз. Анткени менен куржунубузду кор кылбайсыздар деген үмүттөбүз. Кымыз сунганай, кыргыз кызым ай, айланай көзүңдөн ачып жумганай. Алдыңыздарда Ош мамлекеттик университетинен келген Girl Style командасы болду. Чоң-чоң рахмат. Багыттарым алдабы. Girl Style командасы Ош мамлекеттик университетине, Ош шаардык маданият башкармалыгынын жетекчиси Элдияр Кадыркуловго, Аяна тигүү фабрикасынын жетекчиси Ырыскүл эжекеге терең ыраазычылык билдиребиз дейт. Чоң-чоң рахмат. Бар болуңуздар. Кийинки команданы алдыңыздарга чакырайын. Бул команда мындай бир өзгөчө стилдүү команда. Өткөн сезондун финалисттери, мыкты стили бар десек болот. KG Тур командасы. Чекирау деген эле. Учурашкыла деген. Ассалам алейкум! Хутя-хутярьянка, девушка с кудрянкой. Не дейсиң? Хутя-хутярья. Артур, неге хутя болуп чыгып алдың? Биз жашпыз. Биз жашта бирдеке кылсак жарашы берет. Ошон үчүн общий хутя-хутярья. Артур! Кадыр байке, хутя-хутя. Артур да. Икрам байке, хутя-хутя. Артур, аз сенин айыңан калыстар тобу бизге минус коюп коет. Ким коюп коет? Мына мисалы Гүлназ Чыныбек кызы эжекебиз. Гүлназ Чыныбек кызы өмүрү жаш болуп турбу? Төрөлүп эле 36га чыгып алып турбу? Анысын билбедим. Жаш болгон да чынбы? Мына видеосун карасаң, жаштыгында. Таанышсамбы кол сунуп сизге. Мына Гүлназ Чыныбек кызы. Ушул Гүлназ Чыныбек кызы. Excuse me. Эмне? Гүлназдын жашы уже 35те. Эми ал убакта жаш болгон Гүлназ эжебиз азыр карасаң красавица болуп, татынакай болуп турган. Азыр деле ошондой кылыктары бар экен. Койчу. Мындан карасаң. Кана. Эми элестетсең, жарым сааттан кийин Гүлназ же жок да. Дворец спорттун аркасында өтсөң бир троста Андан кийин мына режиссер, актер Сапар Сайназаров агабыз. Туугандар, эшек минип чоңойгон баланы көргөнсүңөрбү? Ошо мына киши. Кат ташып, а, Сапар ака десең. Анан Чисто мужик болуп өскөн. Мужик болуп өскөн да, мына айылда өскөн Сапар агабыз. Эшек мингенине ишенем, бирок мужик экенине ишенбейм. Неге? Мынаны карап тур. Мени менен таң аткыча. Сапар байке, мени менен шамга чейин. Рахмат. Мына андан кийин Самат Эркинбеков агабыз, КВНщик болгон, бирок ак өргөдө мындай серьезный болуп өскөн агабыз бул. Ак өргөдө серьезный жүргөн, а? Серьезный жүргөн. Серьезный кишини карап тур мына. Кана. Бал кармап атасызбы? Бири-бирибизди кармап жатабыз. Башкалар деле суу жок болсо лай менен жатышып атышпайбы? Бирок кеп анда дагы эмес. Анда эмнеде? Кептин баары монда болуп жатпайбы? Самат кандай? Мени таандыңбы? Жакшыбы? Тааныбай Самат кандай? Э? Сендер улгасыз деп сүйлөбөйсүңбү? Зато пацан чыгаргын де. Чо там, Самат? Таандыңбы? Же дагы бир сыйра коляскага отуруп чыгабызбы? Эми жаңылыктардан айталы, мына Бишкекте автобустарды 40 сомго көтөрөбүз деп атыптыр, туугандар. Ушуну айтайлычы, 20 сомду дагы ичибиз тарып берип атабыз го. Черезен банк кылып 17 сомдон төлөп, Бакай банк деп 8 сомдон төлөп, эгер 40 сомдон кыла турган болсок, туугандар, биз киргенде водитель нан борсогу менен күтүп алсын. Ооба. Туура. Туурабы? Ооба. Жо, таксиде машинасы барларга билинбейт да, карапайым элге кыйын болуп атат. Ооба. Борсоктон ооз тийгенде аркага өткөндө бизге эт тартылсын. Ооба. Төрдө 2 жаш отурсун. Автобустун колонкасынан музыка чыгып турсун. Открывай дверь без ключа. Чу ча ча чу чу ча. Ошо музыкага кудалар өлө бийлесин. Сен бир 5 жылдан бери тойго барып эле окшойсуң, а? Жигиттер, мына карагылачы, бүгүнкү оюнга кыздар көп келген. Давай кыздардын жалган сөздөрүн айтабыз. Давай, кет. Кетти. Үйдө коноктор бар да, апам чыгарбайт мени. Я вообще не пила. Я не такая. Если үйлөнүү максатында болсо, тогда ладно. Мен сизди, конечно, жакшы көрөм, бирок дос катары. Дос катары болсо деле мага ухаживать этип туруңузчу. Жок, ухаживать этпейм. Адыл, сен мени алдадың. Сен негізі 2006 жылысың, иә? Иә, 2006-мын. 2006 сыйла, қалғандары терпила. Кейшір командасы кетті! Рахмат. Биринчи тамаша. Чач алдырам деп адашып сүннөт олтургузган агабызга барып алган жигит. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кыскартасызбы? Сеникинби? Ооба, меникин. Кое, сеникинби? Ооба, меникин. Мына, короче, ушунчасын калтырып коюш керек, ушунчасын алып салыш керек да. Кой, эмне, датоо узун болуп атабы? О, көрүнүп турбайбы? Короче, кыска кылып, эки четин тегиз кылып туруп, үстүнө тегиз төрт пүштүк А, форма чыгарабызбы еще? Ооба. Сендей клиент боло элек айтып коеюн мындай эч ким. Сиз детский алат окшойт. Детский алам, а? Сиз чач аласызбы? Сүннөткө отургузам мен каякта. Рахмат, туугандар, элестетебиз. Бир эле музыкасы бар, кайталап айтам, бир эле музыкасы бар тамада. Рахмат, мына эки жаш бактылуу болсун деп кол чаап коюңуздар, меймандар. Мына бүгүн Жазгүл апабыз сапардай уулун үйлөп, сыртка чыкса ата болуп, үйгө кирсе апа болуп, жалгыз өстүрүп, уулун үйлөндүрүп отурат. Апама да той кут болсун деп кол чаап коюңуздар, меймандар. Анан эгер акем тирүү болгондо бүгүн 56 жашка чыкмак экен, акемдин арты кайрылуу болсун, апа. Өкүл ата өз ата өлүп кетсин кайната дейт, эки жаштын өкүл атасын чакыралы бул жака. Башка музыка барбы? Бар. Той кут болсун, меймандар. Рахмат. Жигиттер, күндө девушкамачы сладких снов, жакшы жат, спокойный ночи дей берип, аны да тажатып койдум, өзүм да тажап кеттим мындай. Аны таң калтырып жазыш керек болуп атат да. Таң калтырыш керек, э? Ооба. Анда мындай де. Жакшы жат, таң кал деп кой. Жок, эме деп кой. Жакшы жат, жаткан жериң жайлуу болсун деп кой. Кечтир, чоң рахмат! Кечтир командасы атайы Оштогу чыгармачылыкта жүргөн агаларыбызга, көрөрмандарыбызга ыраазычылык билдиребиз дейт. Кол чаап коюңуздар, туугандар. Ал эми биз өзүбүздүн башкы медиа өнөктөшүбүз Улуттук биринчи канал жана Музыка телеканалына ыраазычылык билдирели. Кийинки команда сахнанын артынан даяр. Бул команда Арабаев атындагы окуу жайдын атынан чыгат. Апапакай жигиттер. Салам достор, бизден жалпы салам. Кол чабуулар бизге гана арналган. Ойнойбуз биз бүгүн чоң сахнада, чоң сахнада. Маанайды көтөргүлө, жыргагыла, күлгүлө, көңүлдүү жигиттерден оюн күлкү көргүлө. Маанайды көтөргүлө, жыргагыла, күлгүлө, көңүлдүү жигиттерден оюн күлкү көргүлө. Жигиттер, мен могу гүлдүчү калыстар тобунун эң ажарлуу, эң мындай сулуу айымга берип келбейм, э? Берип келчи. Берип кел агайын, э? Барам, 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 барам сага. Жал, жалым, күткүн мени. Мимоза же, бул сизге. Анда эмесе ушундай жагымдуу маанай менен апапакай жигиттер кетти! Жай бүттү, кыш келатат. Көрөбүз эми ошо кышында чымын чиркейлер эмне кылышат? Эмне кылабыз? Эмне кылабыз эми? Как раз Экран байке туалет атат, жүрүп башталат, мыстыбыз. Давай, давай, давай. Биздин кийинки тамаша мындай болсун, көрөбүз. Нарындык касапчы байке хирург болуп иштеп калыптыр. Так. Боору менен жүрөгүнөн курдак жасагыла. Эки жамбашты кудага тартабыз. Өпкөнү болсо Айзадага берип койгула. Абей, бул адам эмес беле? Баардыгыбыз эле билгендей, мына жакында эле Жалал Абадка Камчыбек Кыдыршаевич барып текшерип келди. Камчыбек Кыдыршаевич Жалал Абадты жөө барып текшерип калыптыр. Мага эки бортор жибергилечи. Биз апапакай жигиттер командасы ак сүйүүгө ишенебиз. Ошол себептен ушул ырсаптар менен аяктагыбыз келип турат. Акыңар жок сүйүүдөн уялууга, арзыш кыла сүйгүлө, кубангыла. Алтын күмүш дүйнөдөн эмне пайда, ак сүйүүсүз жүргөндөн уялгыла демекчи. Апапакай жигиттер командасы ак сүйүүгө ишенет. Баардыгыңыздар сүйүшкүлө, күйүшкүлө. Апапакай жигиттер командасы сиздерди сүйөткенин ушуну менен далилдегиси келет. Өздөрүнүн ата энелерине жана жалпы окутуучулар жамаатына билдиребиз дейт. Чоң-чоң рахмат. Жигиттер мыкты. Мыкты медиа өнөктөштөрүбүз Супер ТВ каналы. Супер Инфо гезити жана Супер KG сайтына ыраазычылык билдирели. Кийинки команда, бул команда дагы бир башкача стилдеги команда. Азыр өзүңүздөр күбө болосуздар. Өткөн сезондун чемпиондору, Лидер командасы. Мал, мал базар, мал базар, мал, мал, мал базар, е, мал, мал базар, мал базар. Икрам ага сулу десең, а? Колуңду чапчы, оозуңду жапчы, бул тамашаны угуп тыңдачы, кулакка кирип тесинип кеткен кулак чукуштун арманы экен. Тыгылдым, куладым, кулукту кырамын, сыгылдым, бакырдым, ичинде кыйналдым, дагы бир сындырсаң эч кимге карабай, гәңгир баш башыңы түбүнө жуламын. Чукуч көп кеттиң, кулукту өп кеттиң, мен эмес башка жакты чукуса кантетиң, тиякта калып келсең, тиякта сын келсең, кордуктун кордугун ошондо көрөт элең. Бишкекте сонун жаңылык. Кандай жаңылык? Жаңы ак үй ачылыптыр. Ак үйгө кириш үчүн бир паспорт менен кирет экенсиң. Мурда биз эски ак үйгө жөн эле кагазды катуу мыкчып эле кирип кетчү элек. Эй, заманымдын залкарлары. Эй, мына кече. Мына биз кече сапарга чыктык. Анан эмне болду? Карачы, бечара мойну ооруп калыптыр. Аса! Мынаке! Мынаке! Актыч! Аман бол, бар бол, бир бол, футбол, волейбол, волейболный топ, калыстар тобу, жебе тобу, кеңеш тобу, Тотомиди сурма талант 60К, биз тобу. Аса! Би менен ишиңер жок экен, а бирок бийлеш керек эле. Так, мынаке, эми. Сен эмесиңби баягы, эмесиңби? Мына мен эмем. Мен ушундай эмем. Сен эмессиң, сен эмессиң. Сен асан калып кетти. Мынаке, чемпион командабыз. Туурабы? Туура. Мындай жалжаңдабай кичине бир серьезныйраак ойнобойлубу? Серьезно, күлдүрбөй ойнойлу башка командаларда, я? Өчүр, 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 өчүр. Маматкарымдын кызы чоңоюп калыптыр го. Мен кызымбы? Ооба, чоңоюп атабыз, ата. Өчүр дейм, Өчүрсөң, серьезный команда ойноп атканда. Оюнду баштайлы анда. Оюндун башталганына жарым саат болду го, уже ортосуна келип калды. Онда ортосунан көрө беришсин. Чачыңар май болуп калса, Икрам акага окшоп кепка кийип алгыла. Интахи, ушки. Жеке концертти ойлопмун. Элестетебиз, достор, тамашакөй молдо. Сен туттуңбу? Туттум, туттум. Сен муну туттуңбу? Туттум. Эми мени туткула. Молдо тутулду. Интахи, ушки. Жакында эле Кадыр Жарматов өзүнүн «Фанатка» кинокомедиясын тартты. Элестетиңиздер, Кадыр Жарматов кинотеатрлардан отчет алып аткан кези. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000. Эмне болуптур? Ушунча билет өтпөй калыптыр. Көрөбүз, достор, ойношуна келген бала. Айжамал, ойнойсуңбу? Кызым ойнобойт, Бүгүнкү биздин оюнду жыйынтыктоо үчүн Камчыбек Ташиевди чакырабыз. Тарт курсакты. Жашыле туруп курсагыңбы? Так. Бүгүнкү оюнда мен сүйлөгөндө ар бириң күлүшүң керек. Эми уктуң да күлүшүңөр керек. Коррупция жоюлуп атат. Бул күлө турган нерсе эмес, тишиңди жулам. Так. Мынакей, бүгүнкү оюнду ким чечет? Калыстар тобу чечет. Мындан кийин мына мен чечем, менен сурап чечесиңер. Так. Мынакей, бүгүнкү оюнда ушул лидер командасы адилетсиздик менен капыстан албай калса жылдыз. Тазалоону кадырдан баштайм. Ошондо көзүн тазалайсызбы? Көзүн тазалабайм, биринчи мунун бетин тазалаш керек. Так. Мына жакында эле Кыргызстанда самолет ачтык. Ачтык дебедим, алып келдик. Ошого түшкүлө. Батпай калганың эшикте ак портрет турат. Ошого чыгып алгыла. ГАИге түшпөйбүз 100%. Дагы мынакей Жалал Абадыбыз, Кыргызстаныбыз өнүгүп атат. Так. Манас атабыз чыккан Жалал Абад, ой, Жалал Абад дейм да, Таласка дагы көчмөндөр оюнун өткөрөбүз деген оюбуз бар. Борбор калабыз Жалал Абад, ой, Бишкекте дагы жакшы өнүгүүлөр болуп атат. Ар бириң Жалал Абад суу ичкиле. Эми мен кетейин. Каяка кетесиз? Жалал Абадка. Көңүлдүү жигиттер лигасынын 2023 жылкы чемпиондору лидер командасы болду. Чоң-чоң рахмат. Лидер командасы ыраазычылыгын Азим Авто Кореяга билдиребиз жана ырчы жигит Темир Дамирбековго билдиребиз дейт. Чоң-чоң рахмат. Кийинки команда сахнада. Баягылар командасы, тосуп алыңыздар. Ассалам алейкум күйөрмандар ай. Бүгүн оюн жылдыздарга бай. Калыстарга узун өмүр ай ай ай. Бизге дагы жылдыз берсе ай. Сен каткырып ойноп, кол чабып күлүп кеткин. Биз жылдызга окшоп ойноп койсо. Ассаламу алейкум, жалпы көңүлдүү жигиттердин көрөрмандары, кандайсыздар? Подарю вам ландыши. Рахмат достор, алгачкы тамаша мындай болсун. Скелеттердин маеги көрөбүз. Сен кимдин скелетсиң? Мен Кадырдын скелетимин. А сен ким скелетсиң? Мен Айзаданын скелетимин. А? Тиги кимдин скелети экен, баралычы. Жүрчү. Жүрчү. Сен кимдин скелетсиң? Мен скелет эмесмин. Мен Эмил Токтошовмун. Рахмат достор. Улантабыз, ташбакалар тойго келатыптыр. Ой, той бүтүп калган турбайбы? Бас кеттик. Ушундай эле жагымдуу маанай көрсөткөн баягылар командасы биз коштошуп койбуз. Кийинки оюнда жолугушканча сак саламат болуңуздар. Кийинки команда жалгыз жигит, жалгыз болуп 3 образда алдыңыздарга оюн көрсөтөт. Элдин балдары командасы. Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Бузуп атасың го сени. Не кылып буздум мен? Биз барыбыз мынакка айланып атканда сен мынакка айланып атасың. Ассаламу алейкум Бишкек! Урматтуу эл журт, урматтуу калыстар тобу, мен бүгүнкү оюнга жөө келдим. Пешком келдим. Чын эле эмнеге жөө келдик биз? Бардыгы сенин айыңан болду. Сүйлөбөй тур десе болбой сүйлөйсүң. Сен өзүң менен өзүң сүйлөшөт кезинде таксилер албай койду. Кетип атып дагы жөө кетебизби анан? Жок, эми бунусунда полный салон сатып алат окшойт. Вот кандай гана адамдар чогулган. Кадыр байке, жалаң байларды чогултуп аласыз го. Гүлназия, саламатсызбы? Мен адатка айландырайын деп атам, буюрса. Сизге дагы бүгүн кур кол келген жокмун. Бар, Гүлназияны белен алып чык. Ушундай кылбагын, эй. Бар, сен алып чык. Өзүң барсаң, бизди жумшап жаман үйрөндүң сен. Ушинтесиң. Дагы өткөнкүдөй жөн эле берип койбой, бирдеке деп сүйлөп кой. Билеми. Ошто үйүңүз бар, билем. Бишкекте үйүңүз бар. Жакында Lexus машина алдыңыз. Мени алып алыңчы, суранчы. Мен жүрөгүм сезип турат. Ушу сизге үйлөнсөм эле путка туруп кетчүдөй болуп атам. Аялым айтты, майлы сала бер деди. Тамаша бул. Мен жеңем келип калыптыр. Жеңеме гүл берип коелучу мен. Мен көп сөз айтпайм, биринчи берип атканда жөн эле берем мен. Ушундай адатым бар. Мен оштонмун. Эгер оюндун аягында мен жөнүндө сөз сүйлөй турган болсоңуз, атымды айтпай э бала деп сүйлөң. Атасынын баласы, апасынын баласы. Анда эмесе биздин алгачкы тамашабыз таксиде болгон окуя. Келе прибылды басып койду. Такси чакырдыңызбы? Келе электе эле прибыл басып койдум. Андай кылбасаңар. Байке, интернет тура түшүнүп коюңуз. Мейли. Кетип. Фит арендабы? Ал байке аренда. По пути бир киши болсо алып ал. Бизде бир киши бар буякта. Бул жакта мен бармын. А, саламатсызбы? Эки киши чыкты, алып ал. Брат, девушкам экөөбүз спорторду койсо 50 сомдон алып алчы. Мейли, отургула. Нарактан чыгып атасың. Чык жаным, сен бери чык. Брат, өзүбүз гостиница издеп жүрөбүз да. Шүмшүк жаштар азыр ушундайсыңар. Анысын бир айтасыз эже. Айгүл! Байке! Айгүл! Сен де менин карындашым менен! Байке, коюңуз, жигитим, урушпаңыздар, байке, өчүрүп коюңуздар. Түшө бардың, эй! Машинанын ичин ызы чыгып бердиңер го. Урматтуу калыстар тобу, эгер бүгүнкү оюнда мага жылдыз бере турган болсоңор, ушуларды автобус менен жеткирип келем. Рахмат. Бишкек шаары, биз 5 айдан бери эми келдик. Аябай күндөн күнгө өнүгүп атыпсыздар. Көп нерселер көрдүк. Пробкаңыздар өнүгүп, уже ала белге жетип калыптыр. Буюрса акыры Ошко барат окшойт. Анан биздин уран бар. Биз кыргызбыз. Меймандар тилибизди сүйлөгөндөн уялбайлы. Ар бир кыргыз кыргыз менен кыргызча сүйлөшүүгө милдеттүү. Элдин балдары, чоң рахмат. Жалгыз ойноп күлдүрүш чындыгында кыйын. Элдин балдары командасы кол чаап коюңуздар. Жакшы стиль. Элдин балдары командасы ыраазычылыгын MM Solvers жана China Top компаниясына билдирет. MM Solvers China Top компаниясы Кытайдан сиз каалаган буюмду бардык түрүн ишенимдүү жана бат алып келип берет. Чоң рахмат. А биз болсо өзүбүздүн мыкты демөөрчүлөр бар. Аяна тигүү фабрикасы, Орозбек Авто Дубай жана Салымбеков университети. Чоң рахмат. Ыраазычылык билдиребиз. Кийинки команда. Алдыңыздарда Талас жергеси. Талас курама командасы. Коюп тур. Эмне болуп атасың? Просто Кадыр байкенин бетичи. Ону казак судьянын бетине окшошуп кетип отур. Эй. Кой дейм, эй. Кой дейм. Кой дейм. Не болду? Не болду? Эмне болуп? Арттагы инсандарды көргөндө кармана албай калып атам. Эй, кой. Ал эмес дейм, эй, уят болот, эй. Айтчы, уят болот, эй. Кадыр куда болот, айтчы. Куда болот, эй. Уят, эй. Кой, койсоң мындай. Бүт чечтим го. Айтчы, уят дейм ушул. Ассаламу алейкум. Кадыр куда кандайсыз? Куда кандайсыз? Кандай келип атасыз? Жакшы келип атасызбы? Биздин апчебиз кандай кызмат кылып атат? Жакшыбы? Фасольду тергенде эле пахтаны ушундай бир коюп атат деп коем. Терип атабы? Жер төшөктөрдү алдыңызга калың эле кылып атабы? А, болду анан. Атайын мына сизге даярдап койгон бир белегибиз бар эле. Кадыр байкеге белек студио. Эй, эй, бул Икрамдыкы киргизгиле. Эй. Эй, кыз кеткени калды, Дубайга биз менен барабы дейм. Эй, билбейм, Икрамдан турачы. Кечиресиз, куда. Балдар жаш да кичине түшүнбөй тура эмес демет. Эй, жакшылап карагылачы, атайын сизге Таластан, бизде Таласта куданы кудай сыйлайт дегендей атайын белегибиз уча! Таластын учасы! Мыногу учаны өз колум менен тарттым куда. Кабыл алып коюңуз. Ташава, мени ташава. Ташайт, по-любому ташайт. Кадыр куда, мына атайын келген конокторго өзүңүз ушу учадан даана кылып, тегиз кылып, бардыгына ооз тийгиздирип коюңуз эми учадан. Ата өткөндө көчмөндөр оюндагыдай болуп, казак туугандардыкындай болуп ызы болуп кетпесин. Карындаш. Анан Куба аке. Мон командадан бизден суроо бар сизгечи. Качан бир бизди жеңели кылайын деп атасыз, я? Жөн ошо болбой атпай. Кантип эле болбойт, эй? Аракет эле кылып атам. Россияга чейин барып иштеп келдим да. Болбой атат мына бир мындай бир ылайык тузу чыкпай атат да. Кантип эле болбойт, эй? Карасаңыз болот да, бей. Анан мен эмне көзүм жумуп алып жүрөм сага. Кантип эле ушул жашка чейин бир кыз менен болбогосо, ой, той. Эме. Азыр менде бир тааныш кыз бар. Бир көрүп көрүңүз. Той, Куба акеме кыз. Ассаламу алейкум, спорт ордосу, кандайсыздар? Менин атым Нурназир. Мен кече жакында эле бир жигитти тоого алып чыгып келдим. Жок, бул эмес, тура эмес ойлоп албагыла. Ал жигит аябай эле тормоз экен. 3 саат жөн эле сүйлөшүп олтурдук. Бул дагы эмес. Анан тоо суук экен, үшүп атам десем, печканы жандырып коелу дейт. Тормоз. Мен кече жакында эле ушу тишимдеги брекетти чечтим. Эми мен ойлогом ушул тишимди түзөсөм эрге тийип кетем го депчи. Көрсө биринчи тишти эмес, ниетти түздөш керек экен. Туура. Ошол азыр насаат кечиге катталып койдум. Насаат кечиге мен да катталып койгом. Биз да катталбыз эле. Ошондо азыр мага талапкер ким болуп калды? Негизи талапкер негизи менин машинам бар. Шаардын так центринде Үч комнаталуу квартирам бар. Жыл сайын Дубайга чыгып эс алып турам. Кач, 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 жөн тургулачы. Мен да негизи. Анан ошону эртерээк айтпайсың. Ногул жерде капитан ким? Капитан? Мен эмес, мен эмес. Болчу! Негизи капитан. Мен. Сенби? Үйлөнгөнсүңбү? Жок. Анда үйлөнүп албайлыбы? Кандай оокат болуп экен мына? Өтсө. Де, кубайке. Тамашалап койдум. Бул мен да Нурназир. Тааныбайсыңбы? Өлтүрүп аласыңар эми. Кубайке, просто мына Кыргызстандаптачы, мындай жалгыз чыгып кыйналып кеттим да, мындай командаңарга кошо албайсыңар деп келип калдым. Ошондо эле айтпайсызбы эми? И так эле ушактасыңдар сен. Мына. Таластан эмне жаңылык болду? Ой, жана эле айтпайт белеңиз ушуну. Жана эле Таласта толтура жаңылык деген. Аэропортду салдык. Чекчейтип. Самолетторду дүйнөнүн булуң бурчуна учуруп койдук го чиркине. Мактаныш эмес, анан мактанып атат ойлоп калбагыла. Мактаныш эмес. Мына кече жакында эле, 2-3 күн мурун эле Таластын 80 жылдыгын өткөрдүк. Көкөтөйдүн ашында эле өткөрдүк го. Не деген той? Не бир төө, ат, жылкы бүт сойдук. Не деген маареке? Кыргыздарга тиешелүү оюндун бардыгын кылдык. Мактаныш эмес го, болбой эле улактан кайра биринчини алып алдык да өзүбүз. Бирок эч ким обиде болгон жок. Бардыгын ыраазы кылып кетирдик. Ал эчтеке эмес. Мына жакында эле олимпиада болду, туурабы? Мерим Жуманазарова Таластанбы? Таластан, Таластан. Айпери Медетбек кызы Таластанбы? Таластан. Жоламан Шаршенбеков Таластанбы? Медаль алып келишти го чиркин. Кол чаап койбойсуздарбы туугандар? Ошолой медаль алып келди деп эле белектерди аларга берип койбой, бардык олимпиадага барып келгендердин үстүнө чапаныбызды жабып, ак калпагыбызды үстүнө киргизип, аргымагыбызды мингизип, акчаларын колуна берип узатып койдук го чиркин. Мен мактаныш эмес туугандардан, мактанып атат болбогула, э? Бир, эки. Эй! Негизги жаңылык, эң негизги жаңылык. Ошону айтыңызчы, ошону айтыңызчы, эң негизгисин айтыңызчы. Жоламан Шаршенбековду үйлөндүрдүк. Мына жаңылык, мына жаңылыктын бири. Мен эмне ошондо кечиктимби? Эми сал-сал кечип калдым мен. Жигит бренд. Муңайбачы Нурназир. Анча эмне кейсиң? Андан көрө мына Калыстар тобунан карап көрбөйсүңбү? О, Самат байке, кандайсыз? Стендапка чыкпай биякта эмне кылып жүрүсүз дейм да? Же мыкы сизге да акча бербей атабы? Чо там, Кадыр байке, чотур-мотур бар да? А, всё, болду. О, Сапар байке, кандайсыз? Негизи биз мындай Таластын кыздары кыйын болобуз. Кадамды өзүбүз биринчи таштайбыз эркектергечи. Эми бүгүн концерттен кийин бош болсоңуз, балким тамактанып келебиз. Машинанын арты бош, шопур жоош дегендей. Просто Сапар байке мени аяңчы. Аячы, суранам сенден, суранам. Эмне деп атасың мен, Нурназир? Намыс барбы сенде? Эми Кубайке, мен эми өзүм бактым үчүн күрөшүп атам да. Куру намыстын эмне кереги бар бул жакта? Эми Сапар байке, мен мындай башка кыздарга окшоп махыр-сахыр деле сурабайм. Надо будет махырды мен өзүм деле берип коем. Махыр дейби дейм да. Апам атаман канча махыр сурадык экен. Ал кезде биз деле сураган да махыр. Эмне болуп атасыз? Жок, мына намыс дегендейинчи, мен деле бир арман бар. Негизи мен деле намыстуумун. Кандайсыз? Романтик го. Мен жакшымын. Бала катты кеткен го. Сиз деле кичине бир аз эле улуусуз дегендей. Насчы, анан бир арманым бар эле, ушу көңүлдүү жигиттердин ушундай сахнасынан сиз менен мындай чогуу бир сүрөткө түшүп, анан кичинекей бир белегим бар эле, уруксат болсо сахнага келип берип сүрөткө түшүп сиз менен. Ай, эже, түшүңүз, түшүңүз. Бул жерден сахна деп коет. Сүрөткө ар жактан түшүңүз. Эй, ары түшүңүз. Келиңиз. Келиңиз, балдар жаш да, кичине түшүнбөйт. Катуулуктан тиштин, жумшактыктан иштин ордунан Кудай сактасын дейт кыргызда. Көрөбүз, Талас областындагы тиш докторлордун биринде болгон окуя. Жүр, балам, жүр, ыйла, ыйла, ыйла. Баба, оорутпайт, оорутпайт, оорутпайт. Саламатсызбы, байке? Кел, кел, карап берип коюңузчу. Ой, сада болот. Оорутпайт, оорутпайт. Эчтеке болбойт, кел, коркпо, алып кетейин. Ошо жаным сада. А де, а де, а де. А де, гана, гана. Оппа, болду, болду, сада кыл, ойно, оорубай. Оорубай калды. Эми тиги доктор байкеге эмне деш керек эле? Элестетебиз. Нике түнүндө болгон окуя. Элестетебиз. Элестеткениңер үчүн чоң рахмат. Биздин кийинки тамаша заманың бөрү болсо бөрү бол, түлкү болсо түлкү бол дейт туугандар. Азыркы заманда ар кандай жагдайлар болуп атат, туурабы? Ошондой көрүнүшкө баарыбыз чогуу күбө бололу. Сенби? Менин үкөмдү ой боюна койбой кыйнап койгон. Жок. Эмне болду эле? Бека! Ушулбу? Ооба. Жогол машинага. Мен азыркы кыздарды билем. Жаш баланын башын айландырып, ой боюна койбой. Ал али жаш бала болчу. Мен колум учунда тийгизген эмесмин. Эй, алчы, али азыр мына айылда мындай баш көтөрө албай калды ошол баланынчы. Мындай сенин айыңанчы. Эми ушул эмнемиш эми? Чикки чикки сени seviyorum. Чикки чикки seni seviyorum. Чоң рахмат, оюндун соңунда таскагы журттан бөлүнгөн, тарын самманас көрүнгөн, Таластай жер жок дүйнөдө, ташы дагы сөгүлгөн дейт. Таласым алтын бешигим. Талас командасы. Биз дейт өзүбүздүн ыраазычылыгыбызды Али Бургерге, Декс Карго компаниясына жана Центр Костюмска билдиребиз дейт. Чоң-чоң рахмат. Улантабыз. Буюрса саналуу гана командалар калды. Урматтуу калыстар тобу, ар бир команданы, жаккан команданы өзүңүздөргө белгилей олтуруңуздар. Кийинки команда Новыйлар командасы. Жаңылар. Мына биз өзүбүздүн ыраазычылыгыбызды, биз отурсак отуруп, биз турсак туруп, биз бассак басып, биз жатсак жатып аткан пут кийимдерибизге рахмат айтабыз. Стоп, жигиттер, стоп! Гүлназ, Гүлназочка, Глясым, Асалым, мантым, оромом, самсы. Гүлназ, Гүлназочка, кийип келдим Адидас. Номериңди бербейсиңби, карындаш? Кийип келдим Пума, суу менен суума. Ох, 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 ох! Айыз байке, бизди бир сүрөткө тартып койбойсузбу? Тарттым. Анда эмесе Новыйлар командасы, биз баштайбыз. Көрөбүз, апасы менен баласы базарда. Апа, мага да кийим алып бересизби? Кийим алып берем, балам. Бирок сүйлөшүп алайлы. Если бир кийимдин мага баасы жакпай калса, сен путуңа монт чабып коем. Макул, макул. Апа, эч нерсе алган жокпуз го. Мага эч нерсенин баасы жаккан жок. Көрөбүз, достор, мал базарда байкенин эки колу тең сынып калыптыр. Канча деп атасың? 120, брат. 100гө бер. 100. 100гө бер. Бер. 100гө бер. Ушу менен биздин тамашаларыбыз соңуна келип жетти. Оюн аянда не дейли? Не дейли? Не дейбиз? Билбейм. Эмнеден келип атат? Биз ойлонуп алалы. Чоң-чоң рахмат. Лигабызда эң эле жаш команда бул Новыйлар командасы. Рахмат. Акыркы бир команда калды. Мыкты команда. Кийинки оюнубуз буюрса, урматтуу көрөрмандар, 17 ноябрь күнү дал ушул залда болот. Кийинки оюнда дагы баарыңыздарды күтөбүз. Баткен облусу, Торнадо командасы. Биз 25 жаштабыз. Ассалам алейкум, Бишкек! Жигиттер, мына биз Баткенден келдик. Бирок могу бишкектиктерчи бизди жаман көрүп атат. Неге? Анткени биз менам, сенам деп сүйлөйт экенбиз. Ошого бизди жаман көрүшүп атат. Өздөрүн билип алсын. Эмне болду өздөрү? Бишкекке келе элек баштайт экен го. Аме. Биз го мейли аягында айтат экенбиз. Булар сразу эле айтып иштеп атпайбы? Баштан эле. Бираз тамагым ооруп калды, жигиттер. Сөзүмдү унутуп калсам бираз. Кандай сен тамагың ооруйт? Сен медик болсоң го. Медиктен да тамак ооруйт, тоо акылды. Жыргал, между прочим, акушеркалар деле төрөйт. Жигиттер, акушерка дегениңерге тазым кана? Аме. Амеле турчу. Аме. Тазымды уккан жоксуңарбы? Жок. Чындап. Тазым? Бечара. Тусум, бул жок Бишкекке келин деп. Аме. 2 күн мурун. Эмне болду, тазым? Үйлөнүп албадыбы? Аме. Амеле турчу. Жагып атат да. Үйлөндү. Үйлөндү тазым. Сүп свежий күйөө бала. Күйөө бала. Ооба, күйөө бала тосуп алыңыздар. Күйөө бала. Шаттуу күндөр, шаттуу күндөр. Ат салайлы, биз билели, ырдайлы. Шаркасын шаттуу күндөр, шаттуу күндөр. Той үстүндө таттуу күндөр. Кана калпак, кана чапан. Баткендин кулуну болсоң. Жа, мында айланчы. Бул кулун эмес, бул бээ бул. Эй, жигиттер, Баткендин кулуну боломбу, Баткендин бээси боломбу, анын кызыгы жок. Каяка күйөө бала болдуң дебейсиңерби? Каяка? Жалал-Абадка! Күнүм, Жалал-Абад, сенин күнүң. Азым. Аме. Баткенден туруп Жалал-Абадка күйөө бала болдуң. Алыс го. Эй, алысы не кыласың? Азыр жалал-абадтыктардын доору болуп атат. Эй, жалал-абадтыктар жерге түкүрсө, гүл өсүп чыгып атат. Эй! Менин күнүм, Жалал-Абад. Же, эмне? Түкүрөйүнбү? Сен курбум көрөсүң. Келгенде бүгүн биздин стадиондо Кыргызстан Ак Шумкарлар командасы Түндүк Корея менен оюн жүргүзүп жатат. Азыркы учурда счет 1-0. Биз бара албасак дагы ушул жерде бир сонун колдоо көрсөтөлү. Ак Шумкарлардын ураанын билесиздер, э? Кана, эки колду бийик көтөрүңүздөрчү. Микрофонду көтөр. Мени дурайсыздар. Баарыбыз келиңиздер. Ак Шумкар, патриоттор, баарыбыз биргеликте. Азыр мен бир жолу урам, бир жолу эле урасыздар. 1 2 3. Эже, шакарап болуп кетти эже сиздики. Мен бир жол урам, токтойсуздар. Мен бир жол урам, токтойсуздар. Кеттик. Алга Ак Шумкарлар, алга Баткен, биз баштайбыз! Рахмат. Дагы бир жолу кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу айымдар, мырзалар. Эми элестетип көрүңүздөр. Кадимкидей эле үй бүлөдө болгону дагы бир комнатада сыйлуу үй бүлө жашаса кандай болот? Жан. Кандайсың? Жакшы. Бир жумадан бери көрбөй эч. Коюңчу, балдар уктай элек. Уктабады. Үкөлөрүңүз уктай элек. Саат 3 болсо кандай уктайт? Башка жака чыгарыңчы, бир комнатта жаша, уже надоел уже. Уктады дейм. Уктай элекпиз. Мен айттым сизге. Тура көйүн. Саат 3 болсо уктай элексиң. Эмне кылып жүрөсүң 3тө? Тур деп өзүңүз тургуздуңуз го. А уктабайсыңбы ошо? Уктап атабыз. Же иштебейсиң? Түн иштеби? А иште, бияка эмнеге келгенсиң? Билбейм. Иштейбиз. Иш барбы? Иштейсиңби? Иштейбиз. Мен ага стадиондон бар, иш сүйлөшүп коюп барар элем, анан мен барам. Давай. Сиз барбайсызбы? А мен өзүм ишим чыгып атат азыр. Барып тур, Сиз барбасаңыз барбайбыз. Барбайбыз, а? Сөзүңүз өтпөйт. Бир сөзүңүздү тоготпойт үкөлөрүңүз. Эрке. Мага 1000 сом. 1000 сом. Экөөң суу алып кел. 1 литр калган сдача экөөңө. Мага. Давай. Сыргал, мынага 1 литр суу алып келесиң, сдачаны мага бериң, түшүндүңбү? Ооба, бар. А бар артынан. Мен чарчадым, жатам мен. Ошончо чарчабайсың, эми чарчап калдың. Берке. Мына сага дагы 1000 сом. Дагы 1000 сом. Сен дагы бар. Сага сдача. А? Мага? Жыргал, мынага 1 литр кошуп ала келгин, а? Сдачаны бергин мага өзүң. Эй, бала, бар дегенде барсаңыз, кандай түшүнбөйсүз? Чыгып тур десе түшүнөбүз го, а? Ага, без газбы же газбы? Суу болсо болду. Кут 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 деп ичсең болду, жогол. Гранттан ичип койсоңар, тобо кылам. Жан, жан. Арыстан мен. Көрүп айтам, көрүп айтам, көрүп. Кепкам калып кетиптир. Э, жогол. Белгилүү инсандардын сүрөтү менен карта дурак ойноп калса кандай болот? Баштадыкпы? Давай, жүр. Атамбаев. Бакиев. Кирит. А, бол, бол. Бакиев. Жүр. Атамбаев, Ташиев. Ой. Ташиев. Текебаев. Ташиев. Жээнбеков. Отто. Ташиев. Э, сен эмне бардык козыр деле алып алгансың эле? Ташиевпи? Мынаны кара. Садыр Жапаров. Бас. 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 Айгүл Жапарова. Бас, бас, бас. Аме, катуураак чала бериңиздер. Рахмат. Рахмат. Алдыңыздарда болуп өткөн жаштардын шаары Жалал Абад Торнадо команда. Кандай Жалал Абад? Шо дедимби шо? Баткен областы Торнадо командасы. Чоң рахмат. Жалал Абад! Торнадо командасы өзүнүн ыраазычылыгын Тазимбектин келинчегине билдиребиз дейт. Тазимди 2 күнгө Бишкекке биз менен жиберди. Келин бала, чоң рахмат. Буюрса, оюн жыйынтыкталды. Жалпы командаларга бир кол чабастар. Командаларды сахнага чакырабыз. Бүгүнкү оюн кыска нуска оюңуз менен бөлүшөбүз. Андан кийин колуңуздагы жылдызчаны кайсыл командага тапшырасыз? Чоң рахмат, кутмандуу кеч. Негизи күлкү өмүрдү узартат дейт. Сиздер бүгүн биздин өмүрүбүздү узартууга себепкер болгонуңуздар үчүн бул кол чабуулар сиздер үчүн деп коелучу. Рахмат чоң оюн үчүн. Элдин балдары жалгыз ойногондугу үчүн жакты. Торнадонун болсо ар дайымкыдай жогорку деңгээлде азаматсыңар. Бул жолкусунда да жакшы даярданып келипсиңер. Таластын болсо мага актердук чеберчилиги ушунчалык жакты. Бир чогулуп бир команда менен кино тартып койсоңор болчудай. Азаматсыңар. Ал эми мен жылдызымды болсо соңунда кимге жылдызча ошондо? Бере берейинби уже? Ооба, тапшырабыз. Анда менин колумдагы жылдызча кайрадан эле баягы ал салтты бузбай мага гүл алып келдим дебедиби? Өзүнүн жалгыз бирок ушундай сонун көп адамдардай болуп ойногондугу үчүн жалгыз ойногон балага бергим келип атат. Элдин балдары. Элдин балдары. Элдин балдарында экинчи жылдыз, кол чаап коюңуздар. Кийинки оюнда дагы дал ушундай форматта ойнотот. Өтөт. Анан кийинки оюнда эң көп жылдызча топтогон команданы декабрдагы оюнга буюрса финалга 5 команданы чыгарабыз. Кийинки калыс Самат Эркинбеков. Рахмат. Саламатсыздарбы? Кутман кеч. Урматтуу күйөрмандар, баарыңыздарга ысык салам, урматтуу командалар. Баарыңар жакшы оюн көргөздүңөр. Бүгүн кээ бир командалар бар, анча-мынча сөзүн унутуп калгандар. Биздин жаныбызда редакторлор отурду. Бир сыйра Унутуп калдым, муну айтса болмок, тигини айтса болмок дегенине караганда, ошо кээ бир командаларда ошентип байкап аттык, тексттердиңерди унутуп калып атканыңар. Бул текст унутуп калып аткан эми көбүрөөк репетициядан эле, көбүрөөк репетиция кылсаңар эле унутпайсыңар да. Баардык командалар жакты мага. Бишкек командасы негизи оюнду биринчи башташ аябай кыйын, залды ойготуш кыйын, тем более эшик суук, баардыгы эшиктен сууктан үшүп келгенден кийин силер болсо ал миссияңарды жакшы аткардыңар, молодцы. Жалгыз чыккан бала мыкты, сонун жана мынтип туруп кайра бияка келгениң вообще айтып койчу. Күлдүк го ушул жерден. Талас командасы, мен силерге аябай суктанам. Талас командасы чындап мындай тамашаларды ойноп атканда мындай мага жагат, сонун мындай майын чыгара, майын сызгыра сүйлөйсүңөр го мындай туурабы? Эми эле айтсаң, о, күйөө балдар, аман болгула. Кайнилер дейм го, күйөө бала. Жездеңерден ысык салам, кайнилер. Майли, тынч болгула, а? О, эртеге чай ичели, майлыбы? Баарыңыздарга ийгилик. Мен болсо бул жылдызды Бишкек командасына берем. Браво! Бишкек жылдыз кут болсун. Эмиль Исеналиев эм айтат. Биринчиден, жалпы көрүүчүлөр, сиздерге рахмат. Ушу жылдыз силерге бергим келип атат, бирок жетпей калат го. Эмне дейм эми, команданын ар бирөөсүнө токтолбой эле койбоймунбу, э? Убакытта тарыраак. Мага негизинен бүт эле командалар жакты. Бирок анан мен негизи Ошко барганда да ушу бирдемелерди айтып эле жаман көрүнүп кала берем го. Команда айта берейинби? Айтыш керек негизи, ооба. Эми биз да ойногонбуз да, ошон үчүн айталы, э. Сонун идеялардычы силер аягына чыкпай коюп атасыңар да. Бул эмнеден? Бул жалкоолуктан да. Көбүрөөк меничи, көбүрөөк мындай кыйнап коюш керек да. Бир аз көбүрөөк кыйнап коюш керек. Анан негизинен сонун. Анан бул жакта калыстар тобунан анан мага аябай дагы бир жаккан команда лидер командасы болду жана Артурбу, э? Артур, э? Ким? Сенин атың Нурдин, э? А, Нурдин. Негизи үчөөңөр тең эле кыйын экенсиңер, бирок ошо Нурдин бир кызыктай бала экенсиң сен. Бул жакта эл деле макул болот болуш керек, эми анчалык паровоз болгон жок эч кимдики. Анчалык мындай күлкүлүү, күтпөгөн тамашалар болгон жок. Мен кыздарга берем да, вот. Кут болсун, азаматсыз. Азаматсыңар, сиздерге ийгилик. Дагы жара бергиле. Эмиль Исеналиев. Рахмат. Ошол. Анда кийинки сөздү тамашоодон чыккан биздин сыймыгыбыз Айзадага бере берейинби? Бере беребиз. Айзада Жамгырчиева. Чоң рахмат. Саламатсыздарбы? Сиздер менен жүз көрүшүп турганыма кубанычтамын. Айтып коеюн, мен айымдарды аябай мындай колдогум келди. Ушул Girl Style командасында мына колунда жылдызды кармап турган айымдын бир өзгөчө фишкасы бар экен. Сизде мындай элди баарына эле күлө бербейт да, бирок сиздин өзгөчөлүгүңүз көрүнүп турат. Айымдар чындыгы сахнага чыкканда биз мээбиз, сулуулугубуз гана эмес, акылыбыз менен дагы жалтырап турушубуз керек. Ошон үчүн кыздарга кол чаап коюңуздарчы. Рахмат. Эми Таласты айтпай кетсем, таластыктар өлтүрөт го. Таластын командасы өзгөчө сонун, бирок мага эмнегедир бир кичине жетпей калгандай да, мындай кичине жетпей калды. Бирок таластык болгонубузга сыймыктанабыз, бирок мен Оштун келинемин деп коеюн. Тамаша. Азыркы учурда эми шарт боюнча бир эле командага бир эле жылдыз бериш керек да? Ооба. Эми бүгүн мындай эки жылдызчага ээ команда менимче болбоду окшойт. Баары эле бирдей оюн көрсөттү да. Же мындай өтө даярдыгы мыкты, бир прям бир оюнда бир ондой паровоз кармаган команда болгон жок. Ошол себептен ар бир командага бирден жылдызча берсек, бүгүнкү оюнда туура болмок. Бирок мен баягы калыстык, сиз алмаштырыңызчы анда. Ошондо мен түшүнүп калдым, Айзада айым, сиз кыздар командасына тапшырасыз. Ооба, мен кыздар командасына бергим келип турат. Жаман көрбөсөңүздөр. Ооба. Бизде деген эми гендердик теңдик деген нерсе абдан жакшы каралып атат. Кыздар командасына тапшырсак болот. Негизичи? Негизи, досум, мындай да, менин ой, жеке оюм. Калыстык болуш үчүнчү эки калыс бир команда тандап аткандан кийин бериш керек деп ойлойм. Бирок эми билбейм, шартыңар башкача окшойт. Алмаштыр десең, алмаштырбайм. Мен Жок. бат алмаштырам, чын. Эгер ар бир калыстын өзүнүн көз карашы, ою бар. Сиз дагы ушул командага тапшырсаңыз, Айзада айым дагы тапшырса, анда кыздар алат. Ошол да. Көрдүңбү, Калыстык туура эле болсун. экен. Туура эле экен. Бирок менде негизи жок, алмаштыр десеңер, мен алмаштырбайм. Келе бер. Жок, эми жигит сөздөн кайтканы менимче болбой калат. Ошол себептен айымдарга тапшырдык. Жалпы жыйынтыктан айымдар командасына бүгүнкү жылдыздар менен 3 жылдызча болду. Куттуктайбыз, кол чаап коюңуздар. Эмил. Досум, кечирип кой. Могул жерде мен белгилеп жана туура эмес айтып алыптырмын. Лидер командасындагы Нурдин дедим, э? Ооба, мен негизи буларды бир эле сөз жазыптырмын да, сонун деп. Мага аябай жакты чынында. Анан мен Артур деп KG Тур деген командадагы жигитти жазыптырмын бул жакта. Азаматсың. Нурдин деги эле лидер командасы толугу менен как команда сонун иштептир. Анан мындай кылсак кандай болот? Биз дагы эми ойногонбуз да. Анан билесиң, мындай калыстар тобу чыгып туруп, акчалай сыйлык берейин дегенде оериң ыйлаган келип бирдеме болуп кетесиң го, сүйүнүпчү. Ошол сыяктуу балким жаккан командаларга акчалай белек берсекчи калыстар тобунун атынан деп, э? Болот. Мисалы, кино жаатында эң эле кассалуу инсан анан балдарга бербесе. Конечно, досум, мен мага акча жалко эмес. Мисалы, могу KG Турга 100 сом. Лидер 120. Тамаша. Ушундай, менин оюмча, ушул KG Тур менен лидер командасына калыстар тобунун атынан 10 000 сомдон белек кылып бербейли. Кандай дейсиздер, э? Эң сонун. Ооба. Анан бул деген жаштарды колдоо. Ооба. Эмил Эсеналиев, кол чаап калуу. Менде бир кошумча бар болчу да. Биринчиге болуп баарын унутуп атам го. Жакында эле ушул күндөлүк чыгарганбыз. Смарт китеп деген кыялдарды, максаттарды жазат инструкциясы менен. Мага ушул кайсыл командада эле, сиздин командаңыздан лидер командасында ойногон жигиттин оюну жакты, ушул жигитке берип койсом болобу? Эң сонун. Э? Болот. Эмил мырза эки командага 10 миңден берди. Айзада айым монтип жакшы белегин берсе, ал жакта Гүлназ менен Самат неудобно го. Микрофонду алып бирдемке дечи бергидей болуп атат. Карап турсак. Общий? Общий деп атат, эй. Общий деп атат. Йо, Оштон келген Йомадан тышкары деп атат. Сапар Сайназаров. Ассаламу алейкум, көрөрмандар, командалар. Бүгүн оюн мыкты деңгээлде болду. Команда, силерге чоң рахмат. Ушундай сонун оюн уюштуруп бердиңер. Мен дагы токтолуп кетпей эле коеюн. Кыска нуска. Мен лидер Нурдин, силерден көп нерсени күткөм, чындыгында. Талас команда, силерден да чоң нерсе күткөм, ачыгы. Бул оюнда эң жакшы өзгөчө бул кыздар командасы, а? Кыздар. Башка командалар мыкты, сонун. Бирок бул жерде бүт эле өзүнүн энелер, тааныштар. Эми оюн туура кабыл алыш керек. Бирок жанагы мамиле кылат. Бирок мен бул кубокту лидер командасына берем. Лидер. Анан мен дагы Эмил Айзада кошоп кубокту кыздарга берейин дегем. Бирок мага чейин берип калды. Оюнун шарты боюнча 3 кубок болбойт экен. Болбойт. Ошого мен кыздарга дагы акчалай приз бар. Акчалай приз айымдар командасына. Сапар Сайназаров. Негизи бизде ар бир команда ар бир оюн сайын бирден мындай жылдыз чалууга мээнет кылат, аракет кылат. Анан сиздер 4-5өңүздөр биригип туруп бир оюнда берип койсоңуздар, анда ал команда финалды күтүп үйдө жатмак да. Ошол себептен бизде максимум 2 гана жылдызчага мыйзам жол берет. Анан Калган командаларга да бөлүп бериш керек. Рахмат. Эми Эмил мырза, сиз аягында сүйлөйсүз. Азыр жаш жеке ишкер Исаев Эрназар. Кадыр ака, биринчиден сизге рахмат. Ушунча элди жүзүнө күлкү тартуулап. Экинчиден, мен ойлонбой эле сразу эле берем. Мына элдин балдары. Бул акам менен чоң болсо керек. Анан өзүмүн жаныман 10 000 сом. Ого. Эрназар, чоң рахмат. Эмил, мындай бир ооз биякты карап сүйлөшүп койдуңбу? Мындай жол жобосун. Айттым, болбой атсам эмне кылайын? Рахмат. Мүмкүн. Ооба, бүгүн эми бир мыкты беттеш болду. Эрназар, чоң рахмат колдоо үчүн. Эмил Токтошев. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Мен башында командалар, мен башында мынтайын. Йома 10 000, 20 000 берип атат. Сапар 10 000 берди. Эрназар 10 000 берди. Мен заранее айтайын, жигиттер, биз байлар жаман фитна болобуз. Мен бербейм, эң ачык эле. Эртеңкиге билетке акча таппай атам, наоборот. Ошого акча үмүт кылбагыла менен. Анан мен мындай эле айтайын, элдин балдары, укам. Мен ойлойт элем, мен эле дөпөразмын деп, көрсө менен өткөн дөпөраз бар турбайбы. Жаман көрбөгүлө, жигиттер, бардыңыздар, сонун ойнодуңуздар. Мен буну KG Тур командасына берейин. Эмил Токтошев. Ооба, рахмат. Менин атыма эмес, Саматтын атынан силерге 10 000 сом. Чоң рахмат. Урматтуу командалар, буюрса 17 ноябрь кийинки беттеште жолугабыз. Даярдыкты мүмкүн болсо жакшыраак кылыңыздар. Келип берген көрман барыңыздарга чоң рахмат. Калыстар тобу, дагы бир жолу рахмат. Буюрса 17 ноябрь дал ушул залдан көңүлдүү жигиттердин кезектеги беттешинен кезигебиз. Чоң рахмат. Жашасын кыргыз юмору.